Аксылыктар өкмөткө 10 күндөй мөөнөт берди, болбосо митинг улантылат. Пентагон келерки жылдын бюджетин аныктады, анда айрыкча согуштуу аракеттерге бөлүнө турган акчанын суммасын көбөйттү. Коштошуу жыйынын өткөргөн Кулматов мэрлик кызматынын жыйынтыгын чыгарды. Сиздер менен Назика Танбекова, кутмандуу кечиңиздер менен. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги кечээ Борбордун 55 км түндүк чыгышына күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталганын билдирет. Силкинүүнүн күчү айрыкча Маевка, Арпатектир, Карагай булак айылдарында сезилген. Маалыматтарга караганда табигат кырсыгынан жабыркагандар катталган жок. Ушундай эле кырсыктын очогу бүгүн таңга маал Жалал Абадта катталып, күчү 4 балга жетти. Ал арада Беларусь Республикасынын элчилиги 2016 жылы 10 февралда Ош шаарына гуманитардык жардам келгендигин билдирди. Жардам Беларусь Республикасынын Министрлер Советинин токтому менен 2015 жылы 17 ноябрда Кыргызстандын түштүгүндө болгон табигый кырсыктарга байланыштуу жөнөтүлгөн. ÖKMдин өкүлдөрүндө 300 000 дана одеял, 20 дана 30 кишилик палатка жалпысынан $90 000 10 тонна жүк тапшырылды. Өз каалоосу менен кызматтан кеткен мэр Кубанычбек Кулматов бүгүн өткөн маалымат жыйынында шаар үчүн жасалган айрым аракеттеринде өз да канааттанбай турганын белгиледи. Ал эми кызматын жыйыштырып жатканын саясатташтыруунун кереги жок дейт. Ошондой эле экс-мэр өзүнө мураскер даярдаган эместигин, үй бүлөлүк шартка байланыштуу чет өлкөгө кетерин белгиледи. Шейшемби күнү Кулматов өз ыктыяры менен кызматтан кетүү тууралуу арыз жазган. Учурда мэрдин милдетин убактылуу вице Айгүл Рыскулова аткарып жатат. Ал арада өз каалоосу менен жазган Кулматовдун арызын өкмөт башчы Сариев канааттандырды. Бүгүнкү күнгө чейин айтып атышат, ушул реформабыз бажыда иштеп аткан реформа болуп атат. Реформа эч качан бүтпөйт. Бул өзүнчө бир организмдай да, адамдай да, токтосо анда токтойт да бүтүп. Ошондуктан дайыма ушул реформаны түрүш керек, реформаны жасаш керек. Ошондуктан биринчиден каражат жагын, анан управление боюнча биз менимче баарын жасап келдик. Бүгүнкү күнү реализацияны аткарыш керек да программалар. Менимче мен өзүмө койгон максаттарды баарын жасаганбыз. Бир бул өзүнчө бир үй бүлөнүн бир көйгөйү бар. Ошондуктан мен ушул Кыргызстанда жакында болбойм го. Ошондуктан мэрияны биякта мэрсиз калтырбай, ошондуктан ушуга чечимге келинди. Дүйнө кабарларынан да токтолдук. Мындан 2 күн мурун Германияда кырсыкка учураган поезд диспетчерлердин бири кечигип жаткан поездди кол менен от алдыруу үчүн автоматтык системаны өчүрүп салганына аварияга учураганы аныкталды. Ошол маалда каршылаш тараптан келе жаткан поездге жол ачылбай калып, маңдайдагы поездди келип сүзгөн. Ал арада Германиянын транспорт министрлиги эки поезддин каттуу ылдамдыкта келе жатканынан да эреже бузганын билдирди. Эске салсак, 2 күн мурун Германиянын Бадайблинг шаарындагы жүргүнчү ташыган поезддин кагылышуусунан ондогон адам көз жумуп, дагы жүздөгөнү жаракат алган. Алеппо провинциясында Орусиянын колдоосу менен өкмөттүк аскердин чабуулунун тынч жашаган жарандардын саны жүздөп санааларын Сириядагы адам укуктарын сактоо боюнча жүргүзүлгөн мониторингде белгиленди. Авиасоккулардан каза болгондордун 25-ке жакыны балдар болуп эсептелинет. Орусиянын тышкы иштер министринин өкүлү Мария Захарова АКШнын Сирия боюнча Москванын согуштууга аракеттерин айыпташын четке какты. Ал арада орус аскерлеринин жардамы менен өкмөттүк аскер козголоңчулар контролдогон Нобуль жана Эз-Захр бекеттерин кечээ кайтарып алганын айтылууда. 11 каналында жаңылыктарды улантабыз. Бир нече мүнөттөрдөн соң бюджетин аныктаган Пентагондун келерки жылдагы саясат туурасында кебибизди серепчи менен талдайбыз. Бүгүн конокто Эмил Жураев, бирок ага чейин мен төмөндөгү сюжетке көңүлүңүздөрдү бурам. Американ өкмөтү АКШнын 2017 жылга карата бюджет долбоорун көрсөттү. Анын $1 миллиард Орусиянын агрессиясына каршылык көрсөтүүсүнө болуп жатса, дагы 7 миллиард каражат исламчыл күчтөр менен күрөшүүгө жумшалат. Мындан тышкары хакерлерден коргонуу үчүн $19 миллиард бөлмө болду. Айгерим Жаныкул кызы улантат.
Американын президенти Барак Обама шейшемби күнү Конгресске 2017 жылга карата бюджет долбоорунун акыркы вариантын берди. Ага ылайык Ак үйдүн планы боюнча өлкөнүн чыгашасы жалпысынан алганда 4 триллиондон ашат. Америка Кошмо Штатынын мамлекеттик департаменти бюджеттен 34 миллиард долларды өз иш аракеттерине жумшоону суранып, анын 19 миллиардын хакерлердин коргонуу үчүн бөлүштүрдү. Бул 2016 жылга караганда 30%га көбүрөөк. Өз кезегинде Барак Обама шейшемби күнү кибернетикалык коопсуздук өтө маанилүү экендигин баса белгилеп өттү. Эң биринчи болуп Америкалык жарандарды коргоодо бир гана танк жана башка куралдарды чыгаруу эле эмес, жана аларды интернет коркунучунан да сактоо керек. 7 миллиардтан ашуун долларды ислам мамлекети тобуна каршы күрөшкөн жикчилерге бөлөт. Бул мурдагы жылга салыштырмалуу 35%га көбүрөөк. АКШнын улуттук чалгындоо кызматынын башчысы Джеймс Клэппер исламчылдар дүйнөнүн эң коркунучтуу көйгөйүнө айланганын айтып өттү. Алар 15 айдын ичинде эле Сирия жана Ирактан сырткары көптөгөн кол салууларды планлаган. Биздин берген баабыз боюнча алардын дүйнө боюнча топтору Аль-Кайданы да ашып өтөт. Алар АКШга масштабтуу кол салууга аракет кылышмакчы. Мындан тышкары 1 миллиардтын тегерегиндеги доллар бюджеттен Орусиянын баскынчылыгына каршы бөлүндү. Бул акчалар Украина, Грузия, Молдавия жана Борбор Азия өлкөлөрүндө коррупцияга каршы күрөшүү, каржылык реформаларды колдоо, анан дагы жарандык коомдун ролун бекемдөөңдүү иш-чараларды күчөтүүгө арналат. Айгерим Жаныкул кызы, 11 каналы. Белгилей кетелик, учурда ооган жеринде Америка аскерлеринин саны 5000дин тегерегинде 1 жылдан соң 2 эсе көбөрү айтылууда. Анткени менен бөлүнө турган каражат өткөн жылдарга салыштырмалуу аз өлчөмдө бөлүнмөй болду. А биздин бүгүнкү маектешибиз Эмиль Жураев. Эмиль мырза, кош келипсиз. Азыр эле биз башка жылдарга салыштырмалуу Американын бюджетинде көп эле олуттуу өзгөрүүлөр бар экенин көрдүк. Миллиарддаган долларлары көбүнчө согуштук аракеттер болуп жаткан аймактарга жумшалат экен. Кандай деп ойлойсуз, бул олуттуу өзгөрүүлөргө алып келиши мүмкүнбү, ошол эле Сирия же Ирак боюнча? Эми азыркы кезде олуттуу өзгөрүүлөргө жетишүү өтө кыйын болуп турган кез. Ислам мамлекети деген жана башка террористтик уюмдардын чабуулдары дүйнөнүн бүткүл мамлекеттерин, алардын арасында Американын да шаштысын шаштырып турган кези. Албетте булардын акча жагын көбөйткөн аркасында кайсы бир эсептөөлөр бар деңизчи. Бирок негизи Иракта болобу же Афганистанда болобу, Сирияда болобу, кырдаалдын өзгөрүшүн жетишүү үчүн көп мамлекеттердин ортосундагы келишилген бир нуктагы саясат жүрүүсү абзел болуп турат. Обама буга чейин АКШнын позициясы Афганистандан аскерин чыгарып кетүү максаты башкы максат экенин айткан бар, бирок тескерисинче көбөйтүүнүн аракети улантылып жаткандай. Кандай дейсиз, бул план ишке ашпай калышы мүмкүнбү? Толук бойдон Афганистандан Американын согушкерлерин алып чыгып кетүү бул регион үчүн, Афганистан үчүн да ошого кошо дүйнөлүк коопсуздук үчүн да зыян келтирип, терс таасирин тийгизиши мүмкүн болуп турат. Анткени чынында 2014 жылдан баштап толук бойдон коопсуздук маселесин Афган өкмөтүнө беребиз дегенден баштап жылдан жылга, айдан айга кырдаал курчуп, көптөн көп ар кандай актылар, террористтик актылар болуп жатат. Ошондуктан эгер толук бойдон Американын жана башка батыш күчтөрү чыгып кетчү болсо, бул кайра эле жанагы ислам мамлекети болобу жана башка топторго келип ушул жерде уюшуучу жерге айланып калышы толук бойдон ыктымал. Жогоруда айтылгандай, айрыкча Орусиянын агрессиясына карата да ири сумма бөлүнөт экен. Бул чындап эле америкалыктардын Москвага карата олуттуу чабуулу өткөнүн түшүндүрбөйбү? Эми бул жагын тактап карасак, ошол 1 миллиардка жакын акча статьясы жанагы демократиялык жана маалыматтык программаларды колдоо, проекттерди колдоого жумшалат экен. Жана Россиянын агрессиясы деген такай ушул сөздү колдонулушу менимче бул которулмадагы кеткен өзгөрүү болсо керек. Бирок негизи Россия менен Американын ортосундагы келишпестик ачыкка чыкканы бул даана нерсе. Эки жактан тең күнүмдүк деңгээлде, күнүмдүк нукта президенттерден баш болуп министрлерге чейин терс ой пикирлерин, жаман сөздөрүн айтып келатканы бул эми табышмак деле болбой калды баарыбызга.
ошондуктан ошо Россиянын тиешеси түздөн түз бар болгон мамлекеттерге жумшалчу бул проектилер кайсы бир деңгээлде күчөтүлгөн формадагы аракет, бирок буга чейин болуп келген эле аракеттер. Рахмат Эмил мырза, биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Жаңылыктардын кийинки бөлүгүндө. Пхеньян чиновниктери өлүмгө буйруусун улантууда. Бул ирет армиянын кол башчысы генералды даргага асты. Баткенге карай инвестиция тартууга жолу. Парламент Баткенди салыктардан бошотуу сунушу колдоо беришти. Кыргызстандык стартап долбоору Калифорнияны багынтмай болушту. Кечээ Аксыдагы тынчтык митингинин уюштуруучулар өкмөткө коюлган талаптарды жеткирүү убадасын беришти. Коюлган талаптардын чечилишине 10 күн мөөнөт берилди. Эгерде айтылган талаптар аткарылбаса, жергиликтүү тургундар кайрадан 20 февралда чогулушарын жана ал митингке премьер-министри Темир Сариевди, Жогорку Кеңеш төрагасы Асылбек Жээнбековду жана 6 фракциянын лидерлерин чакырышат. Аксылыктар социалдык экономикалык маселелерди чечип берүү талап кылышууда. Кечээ Аксыда өткөн митингге чогулган 300 жакын адам менен социалдык өнүгүү министринин жана Аксы районунун жетекчилери жолугушкан. Мунай сатуучулар ассоциациясы февраль айына карата ГСМ рыногунда күйүүчү майга карата абал туурасында маалымат берди. Маалыматтарга караганда февраль жаңыргандан бери коңшу мамлекеттердеги баалар менен теңдешкен. Ал эми дизель отуну 3 сом 23 тыйынга арзандаган. Маалыматтарга караганда бул айдагы күйүүчү майга болгон баа дагы арзандашы мүмкүн. Эске салсам, соңку учурларда Кыргызстан боюнча ГСМ бааларынын арзандоосу байкалууда. Орто эсеп менен 12%, же болбосо 5 сомго арзандаган. Россияда отун баасын рубль менен алсак, 2015 жылдын аралыгында 5,5%га өскөнүн белгилеп кетүү зарыл. Ошол эле былтыркы жылдын аралыгында Кыргызстанда ГСМ баалары 12%га арзандашуу белгиленген. Жергиликтүү жаңылыктарды улантабыз. Баткен областын толугу менен эркин экономикалык аймак кылып 3-5 жыл салыктардан бошотуп коюу сунушу парламентке колдоо тапты. Лейлек эркин экономикалык зонасын түзүү жөнүндө мыйзамдын долбоору 2-3 окууда кабыл алынды. Эгер мыйзамга мамлекет башчы кол койсо, анда Баткен облусуна четтен инвестиция тартууга жол ачылат. Өндүрүлгөн азыктарды жана товарларды сыртка сатууда чет элдик ишкерлер менен түз келишим түзүүгө жол ачылат. Кыргызстандыктар жаңы стартап менен Калифорнияны багындырган жатышат. Келе жаткан март айында алар Калифорнияга барышып, дүйнөнүн бардык бурчунан ММКлар журналисттерден турган команданы түзө ала турган Vaximity сервисин түзүшөт. Бул долбоор кантип иштейт? Бул тууралуу кесиптешим Гүлүм Эркинбек кыз айтып берет. Стартап азыркы күндө жетиштүү деңгээлдеги белгилүү жана коомчулуктун назарына кабылган дүйнөдөгү эң кызыктуу иш-чаралардын бири. Ал Кыргызстанда да ийгиликтүү ишке ашууда, бирок бул сөздү баары эле түшүнө бербейт. Стартап бул бизнесин инновациялык техника менен курган жаңы рынокко чыга элек жаш компания. Инновация технологияларды айыл чарбаларда колдонгондон баштап ар кандай мааракелерди жасалгылоо иштери менен аяктайт. Vaximity — это название стартапа. Vaximity бул Бектур Искендер экөөбүздүн стартап иш-чараларыбыздын аталышы. Мында биз журналисттер жана операторлорду дүйнөдөгү ар кайсы бурчунан жалдап иштөөчү сервис. Аны сиздер онлайн режимде көзөмөлдөй аласыздар. Бул конкурстун жеңүүчүлөрү каржы жактан жетишкендиги боюнча инновация технологиялардын, идеялардын өзгөчөлүктөрү менен тандалат. Жеңүүчү стартапчыларга иш пландарын Европада жана АКШда иш жүзүнө ашырууга мүмкүнчүлүк берилет. То есть есть у нас идея создать стартап Vaximity в Кремниевой долине. Бул жерде эки долбоор тууралуу сөз болуп жатат. Бизде Vaximity стартап жаратуу боюнча идеябыз да бар, жана Кремний өрөөнүндө да. Бул боюнча заказдар түшүп жатат. Ошол эле убакта бул тууралуу реалити шоу тартып, ар бир кадамыбызды, пикирибизди кандай багытта өзгөрөөрүн, ошондой эле ошол Американын коомуна кантип көнөбүз. Ошонун баарын чагылдыруубуз керек. Ал интернет тармактарында жана кыргыз телеканалдарында көрсөтүлөт. В интернете и, возможно, на каком-нибудь местном кыргызском канале. Ал эми стартап долбоору боюнча идеялар канчалык ийгиликтүү ишке ашаарын кыргызстандык жаштардын Калифорниядан кайтып келгенден кийин билербиз. Кайрадан дүйнө жаңылыктарынан Yonhap агенттиги
Түндүк Кореянын элдик армиясынын кол башчысы Ли Йон Гил паракорчулукка жана чыккынчылыкка айыпталып 2 күн мурун даргага асылганын жазып чыкты. Маалыматтарга караганда өлкө башчысы Ким Чон Ынды аскерий окууларда коштоп жүргөн генерал мындан 3 жыл мурун башкы штабтын жетекчиси болуп дайындалган. Анткени менен Түндүк Корея басылмаларында өлүм жазага тартылганды деген чиновник тууралуу маалымат жок. Өткөн жылы коргоо министри Хёнон Чхөл расмий иш-чарада уктап калган үчүн түз эфирде пулемет менен атууга кеткени көрсөтүлгөн. Бүгүн Абдулас Болдубаев атындагы опера жана балет театрында дүйнөлүк классикага айланган чыгармалардын кечеси болууда. Жамиля Райымбекованын аткаруусунда Верди, Пучини, Бизе, Маскани өңдүү шедеврлерди көрүүгө сиз да көрүп кетсеңиз болот. Ушуну менен күндүн башка окуяларын баянdoобузду жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.